Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, «Базар ааламы» каналынын катталуучулары! Сиздерге бүгүн сүт багытындагы эчкилерди тартып көргөзмөкчүмүн. Ушул эчкилер сатылат, достор. Азыр биринчи общий көргөзөйүн моундай кылып четтен, анан сатыла турган чекеден алып чыгып көргөзөбүз, полный данный ларын сурайбыз. Достор, сиздер видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Биз баштадык анда видеону. Түрдүрбөй, четтен шашылбай көрүңүздөр. Эчкилердин ээсинин номерин экранга жазып коем, чалып полный сурайсыздар өзүңүздөр. Так, мына биринчи эчки. Бул породасы кандай мунун? Бул породасы, бул улактын породасы альпийский порода. Альпийский порода, а? Так, бул дагы чистый сүт багытындагы, а? Коркуп жатып алат го менен. Бул азыр сүтү барбы, жокпу буда? Улак. Улак бул, а? Бул улак. Боозбу? Текеден чыкты. 2 айдан ашык болду. Эми текеден чыкты, а? 2 айдан ашыптыр. Биринчи туут ошондо? Эми биринчи туат. Марттын 15-16сыга барат да. 15-16сыга барат дейт мына. Тура жок болуп. Давай, так, мына буну, буга канча сурап атасыз эми? Улак, биринчи качыптыр бул. Биринчи тууш. Биринчи тууш. Эми туат, марттын 15териге барат. Чешский текеден качырганбыз. Теке өзүбүздүкү, чешский порода. Аргындаштырып атабыз. Бул чешский текеден качат. Чешскийди биз өзүбүз ушу былтыртан бери кармай баштадык. Жакшы. Негизи, чешскийди биз билгенибиз 4 жылдан бери билебиз. Былтыр төлдөтүп көрдүк. Жакшы чыкты. Эми альпинкага чешскийди кошуп аргындаштырып атабыз. Ого, чешскийден качканбы ошондо бул? Чешский текеден качкан. Жакшы. 2 айлык, э? 2 айдан ашык. Эчкилер негизи канча айда тууйт өзү? Эчкилер 5 айда туат. 5 айда тууйт, э? Жакшы. 5 айда туат. Бул дагы сүт багытындагы эчки, э, бул, э? Альпинский улак. Альпийский. Так. Баасы 25 сурап атабыз. Баасы 25 000, э? Сурап атабыз, келишимдүү баа. Кардарларга жакса, чалса, келишебиз баасын. Баасын 25 000 сурап атыптыр мына байке. Кардарларга жакса, сүйлөшөбүз дейт. Түшүп бересиз да, э? Ооба, эми келишебиз да, келе ала турган кишиге. Келишебиз дейт. Кеми болот. Кеми болот, сөзсүз болот. Жакшы. Экинчисин чыгарайын, а? Так. Бул эчки биринчи сатылабы, аркысы? Так, мына дагы бир порода. Мунун породасы кандай? Бул порода чешский порода. Чешский порода. Чешский порода. Былтыр бизге улак мезгилинде келген. Улак мезгилинде келген, Улак э? мезгилинде келген бул порода чешский порода, Францияныкы. Франция, европейский, э? Францияда Булар түптөлгөн. негизи баягы сүт багытында эчкилер булар, э? Сүт багытындагы. Улак мезгилден келди. Өзүбүз бактык, көрдүк, саап текшерип көрдүк. Саадыңызбы? Саап көрдүк. Канчага чейин сүт берди бул? 10 айга чейин сүт берет экен. 10 айга чейин. Биринчи туушуда бир күндөгү сүтү үч жолу сааганыбызда 4 литр 400 граммга чейин берди. 5 литрге чейин берет экен. 4 литр 400 граммга чейин берди бир күндө. Бул Бир суткада бул, э? Улак бул биринчи туушудагы. Бирди тууган. Бирди тууган. Азыр качкан, кача элекпи? Качкан. Бул экөө бир күндө качкан. Анан эми бул экөө марттын 15-16сыга барат да, туат да. 15-16 барат. Бул кандай текеден качты? Бул да чешский. Мен өзүм жалаң эле эми чешский текени көптөн бери арзуу кылып жүргөндө, эми жеттим. Ушул жалаң чешскийге кошуп атам. Чешский кошуп атасыз, э? Чешскийдин Жакшы. сүтү, сүтүнүн баалуулугу да жакшы экен. Альпинка, зайниндерге караганда сүтү майлуу болот экен. Сүтүнүн башкалар биринчи туушуда мындай деңгээлде зайниндер бериши кыйыныраак да чешскийдей. Чешскийди бериш кыйын, а? Кыйын. Жана ташкентский же болбосо заинский порода экөө бир да, туурабы? Зайн жок, бул экөө такыр башка, экөө. Экөө башкабы? Эки башка. Жок. Ташкентский менен заинский порода. Эми биз жакта, эми ошол жакта ташкентский деп колдонот экен, эми бул жакта зайнинский деп аталат да. Жакшы. Азыр буда сүтү жок, азырча барбы? Жок, 2 айдан ашык болду. Сүтү жок. Марттын 15териге барып туат. Марттын 15териге барып тууйт экен. Бул Жакшы. чешский порода. Буга канча сурап атасыз негизи? Жок, бул малдардын арасы да, азыр бул сыртка чыгат. Эми бул жөн эле элге көрсөтмө. А буну сатпайсызбы? Бул сатылбайт, анан наркыларды Наркыларын сатасыз, а? Жакшы. Азыр альпин зайниндерди чыгарабыз эми. Аха. Жакшы. Мына. Бирок бул сатылбайт экен. Эми ак эчкилер чыгат сүт багытында. Так, дагы бир сары улак, ак улак. Булар улактарбы же эчкиби булар? Улактар. Арасына бир козу кошулуп алыптыр го. 8 айлык улактар экен булар, мына. Мына. Булар кайсы порода эми булар? Булар актар зайниндер, сары, апасы чешка, энеси зайнин болгон, орто ошол чешский менен. О, сары гибрид болуп калыптыр ошондо. Ошондой. Аралаш. Аралаш. Азыр мына жерде мынанын жүнү башка, мына. Мунун жүнү башка. Мунуку башка экен. Анан Мунуку. Мынаныкы башка мына. Да, мунуку тыбыт аралаш, бул азыр Тыбыт аралаш. кышта ушундай тыбыттай болуп атат. Жай. Бул породасы кандай болуп калат? Булар зайнин, бул үчөөбү. Мына ак төртөөбү. А бул чешский атасы, энеси зайнинский, ортодо экөөнүн ортосунда чыккан улак. Экөө аралашма малы. Экөөнүн ортосунда чыккан улак. Так, булар сатылат, а? Булар сатылат. Буларды канчадан сурап атасыз? Булар Сарыны 20, анан беркилерин 15тен сурап атабыз. Сарысы 20. О, улактар 15тен. Булар кача элекпи же качтыбы? Качкан, баардыгы качкан. Ооз. Булар качкан, баардыгы болот. Кандай эчки текеден качты? Жалаң эле чешский текеден качкан. Каалоочу бар, көрөбүз, кана текесин көрсөт десе, көрсөтөбүз. Видеосу бар бизде. Видеосу бар. Жиберебиз. Чешский текеден качыптыр булардын Текени баары. чыгарып көрсөтүп коеюн, а. Текени да чыгарам дейт. Жакшы, көргөзөңүз баардыгын. Четтен. Азыр мен. Булар биринчи туут болуп да ошондо. Биринчи туут болот. 8 ай, 9 ай, 10 ай болгон улактар. 8, 9, 10 айлык улактар. Зайнинский улактар. Зайнинский, бирөө аралаш экен. Бирөө аралаш. Жакшы. Мынакей. Текесин алып чыгайлы, элдерге чтобы күмөн болбосун. Оо. Так, мына бир эчки чыкты. Токол эчки экен бул. Азыр ээси чыксын эми, сурайын. О да мүйүзү бар экен. Бул токол эчки. Колдорду тиштеп кетет го бул. Колго үйрөнүптүр булар баары. Ушундай болгон эчкилер. Жалаң сүт багытындагы эчкилер булар. Ошон үчүн кымбатыраак баасы. Булар эт багытындагы эмес, сүт багытындагы эчкилер. Сүшөн дейт го бул. Кулактарын көтөрүп. Так, бияктан эми чыгат. Так, канча баш бар биякта? Болду, эми ушул акыркы теке. О, акыркысы теке. Бул кайсы теке порода? Порода теке чешский порода. Чешский порода бул, э? Теке Россиядан келген. Россиядан келген. Россиядан келген. Өзүбүз алганбыз. Мына бир сезон колдондук. Эртең төл берсе, көрөбүз. Азыркы күндө бул ушу бир ордон турганыга, жылбаганыга. Мойнуну буганыңызга жөтөлүп атат, а? Жөтөлүп атат. Ошон үчүн жөтөлүп атат. Анан бул көптөн бери бир местеде турган үчүн мурдага караганда бир аз формасын жоготту, арыктай түштү. Бир ордунда турган үчүн формасын жоготту дейт, мына Арыктай караңыздар. түштү. Ичинде арыктай түшүптүр. Булар жем жейт да баардыгы, а? Ооба, жем жейт. Бир күндө эки жолу жем жейт. О, эчкичи, могу эчки. Бул улак, бул дагы просто бир жыл кечиккен. Жашы чоң улак, бул Россиядан келген. Могу улак, а бул, а? Бул да улак, эми туулат, биринчи туут болот. Бул да биринчи туутпу? Биринчи туут. Или бирди туудубу? Жок, туу элек, эми туулат. Туу элек, а, бооз. Бооз, а. Бул канча айлык бооз? Бул боозу андык февралдын 10дорго барат. Февралдын 10доруга барат, а? Бул февралдын 10уга барат. Мен өзүм текеме кошуп, өзүм баккан үчүн качан тууш бүт өзүм Билесиз. Билем. Качан качты, качан. Качан туулат эми. Бирок бул чоңураак экен, а? Бул размери чоң. Муну Бул порода. Россиядан келген. Бул Россиядан келген. А буга канча сурап атасыз? Бул калат, анан чешский эчки калат. Экөө калабы? Калат, анан теке, чешский текеге 45 сурап атабыз. Чешский текеге 45 000 сурап сом. атабыз. А буларга, калгандарга 15, альпинкага 20 сурап атабыз. О, альпинкага 20 000. А могулар 15. Булар альпинка улак. Улактар. Альпинка улак марттын 10доруга барат. Марттын 10доруга барат, а бул, а? 10уга барып турат, анан эң акыркысы апрелдин 15иге барат. Апрелдин 15иге барат, а? Аха. Так, ана текени арак жетеледим да. Улактар чыкты. Мына бооз эчки улактар экен баардыгы. Ушундай болгон. Караңыздар, мына эчки, улактар баардыгы ушул текеден качкан, чешский. Бул чешский же альпийский беле? Чешский. Чешский, э? Чешский теке. Азыр айттыңыз, унутуп калдым да. Жакшы. Так, бул адрес каякта десеңиздер, достор, Дордой базарга жакын айыл, Ак Жар айылында. Номерин калтырам, чалып сурайсыздар. Бул текенин баасы кандай? Породасы? Жок, ушул текеден качкан да баардыгы, э? Ушул мен жалаң өзүм ушу чешский текеге кошом. Эми ушунан аргындаштырып, чешскийдиге өтүш керек максат. Чешскийди сээп, кармап көрдүм, багып көрдүм, жакшы экен. Сүтү жакшы экен, сүтү жакшы берет экен, майлуу болот экен. Творогу да жакшы экен, айраны да жакшы экен. Чешскийдин курсу жогору альпинка, зайнендерге караганда. Чешский базарда табыш бир аз кыйыныраак. Базарга чыкпайт, э? Базарга чыкпайт. Мен билишим, ушу 2016дан бери билем. Биринчи көргөндө Чоң Арыктан көргөнбүз. Ошонон кызыгуу арткан, анан издей баштаганбыз. 4 жыл издеп, былтыр ошондон сатып алып келгенбиз. Эми ушул теке чешскийден кошуп, жалаң балдарын чешский кылганга аракет кылып атабыз. Жакшы. Ошко Россиядан келген да бул, э? Негизи бул ошко Өзбекстан жактан чыгарган экен, фермер алып келген экен. Бул чет өлкөдөн алып келген экен, Европа жактан. А, Европадан келген, э? Европадан келген экен. Биз ошол жактан таап алып келип, багып, ана көрдүк. Жакшы, мына көрдүк дейт. Жакшы, анда эмесе кошошобуз, достор. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар.